Саламатсыңарбы? Сабактарыбызды улайбыз. Темабыз киберкоопсуздук технологиялары. 4-чү сабагыбыз агым шифрлерине арналган. Мындан алдыңкы сабактарда өзгөчө криптография сабагында маалыматты бир чекиттен башка бир чекитке жеткирүү максаты койгондо ортодо биз каалабаган кишилер тарабынан же биз каалабаган программалык камсыздоолор тарабынан окулбашын камсыздоо максатында криптография ыкмаларын, башкача айтканда маалыматты шифрлөө ыкмаларын колдонобуз дегенбиз. Ошол маалыматты шифрлөөдө ар кандай алгоритмдер, ыкмалар колдонулуп келет. Ошолордун арасында эң алдыга чыккан, эң эскиден бери компьютер технологиялары биздин арабызга киргенден бери кеңири колдонулуп келген ыкмалардан бирөөсү бул агым шифрлери ыкмасы. Анда келиңиздер агым шифрлери ыкмасын кененирээк тааныганга аракет кылалы. Бирок андан алдын, агым шифрлерини өтөрдөн алдын бир эстөө максатында маалыматты кандай шифрлейбиз, кандайча шифрлөө иши жүрөт. Бир мындан алдыңкы сабактарда абдан жөнөкөй бир мисал бердик элек. Ошол мисалды дагы эсиңиздерге сала кетейин. Бир чекиттен бир чекитке же бир кишиден бир кишиге десек дагы болот. Маалыматты жеткирүүдө адегенде колубузда бир түз текст болот. Биздин өрнөктө азыркы учурда бул салам деген текстибиз. Бул салам деген текстти ортодо бирөөлөр тарабынан окулбашын камсыздоо үчүн ортодо шифрлөө же болбосо интернетке киргизерден алдын шифрлөө алгоритмдери, ыкмалары колдонобуз дегенбиз. Эң жөнөкөй шифрлөө алгоритм ыкмасын бул жакта көрсөттүм элем. Мисалы, алфавитте бир тамганы жазганда андан кийинки тамгасы менен, ошо ирети менен келе турган кийинки тамга менен алмаштыра турган бир жөнөкөй алгоритмибиз бар дейли. Ошондо салам сөзүн ар бир тамгасын алмаштырганда ТБМБН деген бир түшүнүксүз бир сөз ортого чыгып калып атат. Муну интернетке эми салганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анткени ортодо бирөө бул сөздү көрүп калса же болбосо алып калса, өзүнө жаздырып калса, бул жакта эмне деген бир сөз камтылганын түшүнүшү бир аз, эгерде биздин албетте шифрлөө методикабызды же алгоритмибизди билбесе, бул сөздү түшүнүшү оор болуп калат. Андыктан анан кийин дагы эми бул менен процесс токтоп калбайт. Албетте маалымат өзүнүн чекитине жеткенден кийин ал маалыматты кайрадан чечмелешибиз керек. Encryption, анан decryption деген эки түшүнүк, шифрлөө жана чечмелөө деген эки түшүнүгүбүз бар. Маалымат биз каалаган чекитке жеткенден кийин кайра чечмеленип, TBMBN деген түшүнүксүз сөзүбүз кайрадан бир алдыңкы тамгалар менен биз берген ачкычтын негизинде, ага дагы токтолобуз, биз берген ачкычтын негизинде чечмеленет. Анан каршы тарап биз айта турган сөзүбүздү же болбосо маалыматыбызды чечмелеп, эң алдында кандай маалымат болсо, ошол маалыматты алуусун камсыздайбыз. Бул эми кыскача маалыматты шифрлөө боюнча жүрө турчу процесстер. Демек, криптографияда ушул маалыматты шифрлөөдө эки ыкма колдонулат дегенбиз. Симметриялуу жабык ачкыч, symmetric secret же болбосо secret key катары англис тилинде келет, же асимметриялуу ачык ачкыч методикалары. Бүгүн болсо биз өзгөчө симметриялуу агым шифрлери темабыз. Агым шифрлери симметриялуу ачкыч криптография же болбосо симметриялуу криптелөө десек да болот. Маалыматты шифрлөө десек дагы туурараак болуш керек. Маалыматты шифрлөөдө симметриялуу дегенибиз маалыматты шифрлеген дагы, кийин чечмелеген дагы алгоритмибиз, ачкычыбыз бир. Эми тереңирээк талдап көрөлүк. Ошондо алдында биз бир жакка маалыматты жиберерден алдын анын биздеги аталышы түз текст болот. Түз текст дегенибиз компьютер жаатында маалыматтын бардыгы 0 жана 1 сандары менен сакталган үчүн бир жактан бир жакка маалымат кетип жатканда ал ошол 0 жана 1 сандары текст катары кетет.
Анан ошол 0 жана 1 сандары кийин видеого, сүрөткө, сиз каалаган маалыматка, программалык камсыздууларга айланат. Андыктан колубузда башында бир түз текст бар. Бул түз текстти интернет аркылуу биз каалаган бир чекитке жеткизүүнү көздөп турабыз. Андыктан ушул маалыматты ортодо бирөөлөр окуп калбасын деп бир шифрлөө алгоритмине салабыз. Мындан алдык эң оңой бир шифрлөө алгоритми бердим элем. Эми агым шифрлеринде колдонулган ыкманы тереңирээк талдаганга аракет кылабыз. Шифрлөө алгоритминден чыккандан кийин бир шифрленген текстти андан кийин интернетке кенен салып башка биз каалаган чекитке жеткирүүнү максат койсок болот. Андан алдын эгерде шифрленмеген текст болсо, албетте шифрленмеген текстти сиз каалаганда жибере аласыз, бирок өзгөчө интернетте сизге баалуу болгон маалыматтарды, мисалы сиздин сыр сөзүңүздөрдү, сизге таандык болгон эгерде каражат жүгүртүү жагынан онлайн банкинг кызматтарын колдонсоңуз, ошол эле кредиттик картаңыздын номуру, аркасындагы пин коду сымал маалыматтарды ортодо бирөөлөр окуп калбасын деген максатыңыз болсо, ошол маалыматты мисалы сиздин банк менен интернет аркылуу байланышып атканда ортодо бирөөлөр окубасын деп маалымат ортодо сөзсүз түрдө шифрлениш керек. Ошол шифрленүү ыкмаларын азыркы учурда ушул сабагыбызда тереңирээк талдаганга аракет кылып жатабыз. Шифрленген маалымат кийин интернет тармагына түшөт дагы биз каалаган чекитке жеткирүүнү максат коебуз. Эми агым шифрлеринин алгоритмине бир аз токтололук. Ошондо маалыматты шифрлөө алгоритми болот дедик. Биздин эң оңой өрнөгүндө эсиңиздерде болсо салам сөзүн алфавиттеги ар бир тамганын кийинки келген тамгасы менен, ирети менен келе турчу тамга менен ар бир тамганы алмаштырган бир эң оңой алгоритм ойлоп таптык элек. Ошонун негизинде шифрледик элек. Азыр болсо бул агым шифрлери өзгөчө бул эң жөнөкөй түрдөн 0 жана 1 менен кетет дедик элек. Ошондо 10 бит, башкача айтканда 10 сандан же болбосо 10 символдон турган бир маалымат 001, 01, 10, 111. Эми бул сандар 0 жана 1 болгон үчүн 10 сан бар бул жакта. Ар бир сан бир бит катары эсептелинген болсо, ошондо азыр колубузда 10 биттик бир маалымат бар. Бул 10 биттик маалыматты биз бир жерге интернет аркылуу жеткизүүнү көздөп жатабыз, бирок ортодо бирөөлөрдүн ушул түрдөн бул маалыматты ушул бойдон көрүүсүн алдын алуу же болбосо шифрлөө максаты менен бир ачкыч ортого чыгарабыз дагы. Бул ачкычыбыз тобокел түрдө, ар кандай алгоритмдер бар бул ачкычтын ортого чыгарыла турган түрү боюнча. Бизге дагы агым шифрлеринин өзгөчөлүгүндө биздин колубузда канчалык маалымат болсо, көлөм жагынан канчалык маалымат болсо, ачкычыбыз дагы так ошончолук көлөмдө маалыматты, же болбосо ачкычыбыздын көлөмү дагы биз жибере турган маалымат менен төп келиш керек. Агым шифрлеринин өзгөчөлүгү ошондо. Эгерде 10 бит маалымат жиберип атсак, демек ачкычыбыздын көлөмү дагы 10 бит болуш керек. 10 тамгадан, 10 сандан турган бир текст жиберип жатабыз, демек ачкычыбыз дагы 10 сан. Ошол эле 10 сандан, бирок сандардын ирети же болбосо ошол сандардын ичинде, ачкычыбыздын ичинде камтылган сандардын ирети албетте тобокел түрдө ортого чыгарылат дагы. Бизге ушул ачкыч менен биргеликте ортого биздин түз текстти дагы ортого чыгарарда бизге бир инструмент, курал болот дагы. Кийин шифрленген маалымат ортого чыгат. Бул жакта баса белгилеп кетчү нерсе, мисалы азыр 10 биттик бир маалымат жиберип атабыз дедик, ачкычыбыздын дагы көлөмү 10 бит болуш керек эле. Эгерде 1 гигабайт маалымат жибере турган болсок, анда ачкычыбыздын дагы көлөмү сөзсүз түрдө биз жиберген текстибизге тең болуш керек жана 1 гигабайт болуш керек. Ачкычыбыз анткени ушул шифрлөөбүз туура жүрүшү үчүн.
Келиңиздер эми бул шифрлөө иши кандай жүрөт, ошого да токтололук. Ачкычыбыз бар дедик. Ачкычыбыз рандомный дейбиз го орус тилинде, random англис тилинде, кыргыз тилинде тобокел деп которуп жүрөбүз. Тобокел чыккан сандар. Бул эми ар кандай программалык аппараттар бар. Бул сандарды ошо тобокел түрдө чыгара турчу. Бизге таандык бир түз текстибиз бар. Тобокел түрдө чыгарылган ачкычыбыз бар. Ушул ачкычыбыздын натыйжасында бизге шифрленген бир текст чыгыш керек. Эсиңиздерде болсо биздин мисалыбыз бар эле. Салам сөзүн TBMBN тамгаларына өткөрө турчу бир алгоритм бар дедик элек. Ошо алфавитте кийинки тамга менен сөздү алмаштыра турчу. Агым шифрлеринде болсо XOR оператору колдонулат. XOR операторунун негизи эрежелери абдан оңой. 4 эле эрежеси бар. Эгерде маалымат сиздер бул жакта көрүп тургандай 00 болсо маалыматтын эгер 0 менен 0 келе турган болсо анда натыйжасы 0 болот. 1 болсо дагы натыйжасы 0 болот. Башкача айтканда эки тарап тең 0 болсо же эки тарап тең 1 болсо анда жок дегенди түшүндүрөт. Бир тарап башка тараптан өзгөчөлөнсө 0 же 1 же 1 жана 0 болсо анда 1 деген ооба деген сан ортого чыгат дагы. Бизге шифрленген жаңы бир маалымат ортого чыгат. XOR оператор менен ошондо шифрленген текст ортого чыкты. Эгерде кайталык бул жакты мисал катары көрсөтүп кетелик. Ошондо XOR оператору аркылуу бул жактагы эрежелер аркылуу дейлик. Эрежелер аркылуу бизге шифрленген 10 биттик жаңы бир маалымат ортого чыкты. Ушул эки санды, мисалы, түз текст менен ачкычты аралаштырып, бири-бирине аралаштырып, ортого жаңы бир текст, шифрленген текст чыгардык. 0 жана 1 эреженибизди карайбыз. 0 жана 1 болгондо 1 болот дедик. Ошондон натыйжабыз биринчи саныбыз 1. 0 ошондо экинчи сан менен экинчи сандын биргелешкенин карайбыз. Натыйжабыз 0 болгондо 0. 1 болгондо 1, 0 болгондо 1, 1 болгондо карайбыз кайра 0. Ушинтип отуруп сиздер байкагандай ортого жаңы бир сан чыкты. Жаңы бир саныбыз бизге биздин колубузда жибере турчу маалыматыбыз жана ошол тобокел түрдө чыгарылган ачкыч менен эки маалымат аралаштырылганда ортого бир шифрленген текст чыгат дагы. Аралаштыруу ыкмасы болсо XOR оператордун негизинде жүргүзүлдү. Ошондо ортого шифрленген жаңы бир текст чыкты. Бул шифрленген текст биздин түз текст эмес экен. Эми ортого интернетке бул текстти эч коркпостон чыгара алабыз. Анткени ортодо бирөөлөр окуй турган болсо, албетте маалымат жиберилген маалыматтар мынчалык оңой 10 биттик маалыматтар эмес, мегабайт, гигабайттар менен өлчөлө турчу маалыматтар. Андыктан аны эми чечмелеш анчалык деле оңойго турбайт. Ага дагы өзүнчө токтолобуз. Демек, интернеттен келген ошол шифрленген текстибиз анан келет дагы кайрадан чечмелөө алгоритмибизге туш келет. Ошо биз мисалы каршы тараптагы серверге маалымат жибердик, бирок каршы тараптагы сервер биз эмне маалымат жибергенибизди да чечмелеш керек. Андыктан колундагы ошол бирдей эле алгоритм менен XOR оператор алгоритм менен кайрадан маалымат чечмеленет дагы, кайрадан түз текстке айландырылат. Кайра эле ошондо шифрленген текстибиз интернет аркылуу келди. Ачкычыбыз белгилүү эле алмашкан жок. Эгерде ачкычта бул эми өзүнчө дагы токтолобуз. Албетте ачкычыбызда эгерде бир эле сан алмашып кете турган болсо, анда баардык шифрленген текстибизди алмаштырыш же болбосо иштетиш оорго туруп калат. Маалыматтын баардыгы ишке жарабай калышы мүмкүн. Андыктан бул маалымат толугу менен ошондо ачкычыбыз башындагы ачкыч менен кийинки ачкыч маалыматты шифрлеген ачкычы менен маалыматты кайра чечмелөөчү ачкыч бир болуш керек, эч кандай өзгөрмө болбош керек. Андан кийин кайра XOR оператордун негизинде
шифрленген тексти 1-1-0ге барабар, 0-0-0ге барабар, 1-0-1ге барабар деп ошондо кайрадан биздин программалык аппарат келген маалыматты чечмелеп чыгат дагы ортого биз эң башта жиберген түз текстибиз акыркы бул текстти ала турчу тарабынан окула турчу маалымат ала турчу деңгээлге алынып келинет десек дагы болот. Эми бул жаатта өзгөчө бул агым шифрлеринде артыкчылыктарына жана кемчиликтерине токтололук. Артыкчылыктарынан эң негизгиси албетте бул абдан жөнөкөй алгоритм болгону үчүн тез иштейт. XOR оператору дедик. Ошондо бизге таандык текст, бизге таандык түз тексти. Түз тексти дегенде бул сөзсүз түрдө эле текст эмес экенин дагы бир баса белгилеп кетейин. Сүрөт, видео, сиздин Excel'де чыгарган, мисалы сиздин ошо жадыбалдарыңыз, таблицаларыңыз, Word'то жазган Word файлыңыз, PDF-териңиз, интернетте бири-бирибизге жиберген кандай түрдө маалымат болбосун, сөзсүз түрдө ал компьютерде 0 жана 1ге айландырылат. Андыктан биз бул маалыматты текст маалымат дегенге негиз бар. Ошол интернет булалары аркылуу, интернет байланыштары аркылуу 0 жана 1 деген сандар кетет. Ирети менен бир узун бир жипке тизилип алган 0 жана 1лер деп элестетсеңиздер да болот. Зым аркылуу ошол 0 жана 1лер барат дагы кайрадан энкод же декодер программалары аркылуу кайрадан үнгө, видеого же болбосо сиздин каалаган маалыматка, жиберилген маалымат, кандай маалымат болсо ошол сүрөткө айландырылат. Андыктан өзгөчө тексти ошол 0 жана 1лерди шифрленген 0 жана 1лерге айландырууда агым шифрлери жөнөкөй XOR операторун колдонгон үчүн алгоритм абдан оңой, андыктан тез иштейт. Тез иштеген үчүн дагы биздин өзгөчө аппараттык кубатты көп күч талап кылбайт. Күчтүү, кубаттуу компьютерлерге муктаж эмеспиз бул агым шифрлерин иштетүү үчүн. Андыктан ошондой өзүнө таандык бир артыкчылыгы бар, бирок кемчиликтерине дагы сөзсүз түрдө токтолуу кетишибиз керек. Ошондо сабак учурунда дагы слайдтарда токтолдум элем. Эгерде бир эле ачкычта бир эле сан кемип калса же болбосо алмашып калса, бул баардык маалыматты ошо чечмеленишине маалыматты бузбайт, бирок маалымат чечмелене албай калат, чечмелөө иши жүрбөй калат. Андыктан биз көздөгөн максатка жетпей калышыбыз мүмкүн. Жиберилген маалыматтын көлөмүн 2 эсе чоңойтот дедик. Анткени эсиңиздерде болсо, биз жибере турчу маалыматтын так эле ошол көлөмүндө дагы бир ачкыч ортого чыгарышыбыз керек. Ал ачкычты дагы анан чогуу жиберишибиз керек. Ал ачкыч анткени кийин маалыматты кабыл алуучу тараптан бул пакет катары кабыл алынат дагы, ошол биз жиберген маалыматты чечмелөөдө колдонулат. Андыктан эгерде мисалы 100 мегабайт маалымат жибере турган болсок, аркасынан 100 мегабайт ачкыч дагы жибергенге мажбур болобуз. Ошондо интернет трафигибизге 100 эле мегабайт жибере турчу маалыматтын ордуна 200 мегабайт маалымат жибергенге аргасыз болуп калабыз. Дагы бир кемчилиги албетте бөлүп иштетүүгө ыңгайсыз. Бөлүп иштетүүгө ыңгайсыз болгон себеби анткени шифрлөө же болбосо түз тексттен шифрлүү текстке айландыруу иши башынан аягына чейин агымдык түрдө жүргүзүлгөн үчүн аты дагы ошондон агым шифрлери деп аталат. Бирок бул кемчиликти бөлүп иштетүүгө ыңгайсыз кемчилигин мындан кийинки сабактагы айтып бере турчу блоктук шифрлерде бул маселе чечилген. Ал дагы кенен колдонулуп келет. Анда ушул маалымат менен сабагыбызды, агым шифрлерин алган сабагыбызды аягына чыгалы. Кийинки сабакта көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар.